Айтылған сөз атылған оқ. Дыйкан ачуу үстүндө кошунасына катуу сөз сүйлөп койду. Ачуусу тарап өзүнө келгенден кийин оозунан ак ит кирип, кара ит чыкканын эстеп катуу уялды. Өзүн жаман сезди. Бир топко ойлонуп кошунасына барып, андан кечирим сурады. Кошунасы аны кечиргендигин айтып, көңүлүн жубатты. Дыйкан бир аз жеңилдегенсип алды. Бирок жүрөк түпкүрүнөн кандайдыр бир кыжаалатчылык кетпей туруп алды. Арадан бир канча күн өтсө да дыйкандын жан дүйнөсү тынчтанбады. Акыры талаадан калаага келип, даанышмандан кеңеш суроону чечти. Кудай жалгап, даанышман өз ордунда экен. Ошол күндөн бери өзүмдү жаман сезип жүрөм, деди дыйкан болгон окуяны баарын айтып бүткөн соң. Даанышман анын колуна кичинекей баштыктагы тооктун парын карматып, айылыңа бар да ар бир таанышыңдын эшиги алдына бирден парды таштап чыккын, деди дыйкан. Баштыкты көтөрүп айылына барды да даанышмандын айтканын жазбай аткарды. Эртеси даанышмандын алдына дагы келди. Сиздин айтканыңызды толук аткардым, бирок чарчагандан башка эч нерсени сезе албадым, деди дыйкан. Сенин жумушуң али бүтө элек, эми ошол парлардын баарын кайра чогултуп кел, деди даанышман. Дыйкан кайра жөнөп кетти. Эртеси ал баштыктын түбүнө бир аз гана пар чогултуп келди. Даанышманым, кечиресиз, мен барганча жел жүрүп, парлардын көбү учуп кетиптир. Бир азын гана араң чогулта алдым, деди ал. Даанышман ага жылмая карап мындай деди. Уулум, ооздон чыккан сөз эшик алдына ташталган пар сыяктуу. Аны таштап кетүү жеңил, бирок кайра чогултуу мүмкүн эмес. Сөздү да айта салуу оңой, бирок ооздон чыккан сөздү кайра кайтаруу мүмкүн эмес.